Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары жана курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 21 апрель 2025 жыл. Аба ырайы бир аз суугураак. Курс валюттарды көрүп алыңыздар кана эмесе. Бизди колдоп тургандарга ыраазычылык. Доллар 86 сом 90 тыйын, евро 99 сом. Ох, евро өтө көтөрүлүп кетиптир. Рубль 1,069, 1,07 болоюн деп калыптыр, туугандар. Лира 2 сом 40 тыйын, юань 12 сом 10 тыйын. Лайктан тырс тырс басып көрүңүздөр. Анда эмесе биз менен болуңуздар, дагы көргөзүп беребиз кандай болуп жатат. Күнгө дүйшөмбү, достор. Бай Түшүм банк, Бай Түшүм банкта доллар 86 сом 70 тыйын, доллар түшкөн, евро 99 сом, сатуу 100 сом. Мына, евро эң потолок болуп турат. Рубль 1,05, сатуу 1,08 жарым тыйын. Казак теңгеси 0,11 жарым тыйын. Партнер акча алмаштыруу жайын көрүп алыңыздар. Доллар 86 сом 90 тыйын бул жерде, евро 98 сом 50 тыйын, сатуу 99 сом 50 тыйын. Рубль 1,068, 1000 рубль тапшырсаңыз, 1068 сом болот экен бул жерде. Сатып алсаңыз, 1083 сом болот экен. Туугандар, Финка банк, доллар 86 сом 80 тыйын, евро 99 сом 20 тыйын, рубль 1,05, сатуу 1,08, казак теңгеси 0,11 16. Эко Исламик банк, бул жерде доллар 86 сом 70 тыйын, евро 99 сом, рубль 1,05, сатуу 1,08, казак теңгеси 0,11 6. Достор, БМК акча алмаштыруу жайы менен жыйынтыктайбыз. Доллар 86 сом 90 тыйын, евро 99 сом 02, мына. Рубль, о, бул жерде 1,07, туугандар. Бул жерде өйдөрөөк экен. Айланып көрүңүздөр келгенде алмаштырам деп, туугандар. Ар обменка ар кандай коюп жатат. Ушу менен видеону аяктайбыз. Тапканыңыздарга береке берсин, иш күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Дон Кабар каналы. Ар дайым бизди колдоп, тырс лайктарын аябай басып жаткан бир туугандарга терең ыраазычылыктарды билдиребиз. Саат 10:30га карата көрдүңүздөр. Өзгөрүүлөр болсо, сөзсүз түрдө көргөзүп берип турабыз.